Салам, достор, сиздер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай боттон акча табууну көрсөтөм. Бул ботко ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин бул жерде могул үч кнопка турат, ошонун эң үстүнкү кнопкасын басып киришиңиздер керек. Ушуну басып киргенден кийин «Запустить» деген кнопка чыгат. Ошону бассаңар, бул жерден автоматтык түрдө силердин аккаунтуңар ачылат. Андан кийин ушул жерге киргенден кийин силер бул жерден обычный сайттагыдай эле виптерди сатып алып, акча таап баштайсыңар. Виптерди кирип карасак, виппидин баасы 3,5 доллар турат. Күнүнө 1 доллар, 1,5 доллардан тапсаңар болот экен. Вип экинин баасы почти что 10 доллар турат экен, күнүнө 4 доллардан тапсаңар болот экен. Вип үчтүн баасы 39 доллар турат экен, күнүнө 17, почти 18 доллар тапсаңар болот экен. Ушундай виптерди канчалык чоң сатып алсаңар, ошончолук көптөн тапсаңар болот күнүмдүк акчаны. Муну сатып алуу үчүн акча салуу керек. Акчаны салуу үчүн «Дом» дегенди басып, «Перезарядканы» басасыңар дагы, ошол жердеги керектүү криптовалютаны тандап алып, ошол аркылуу акча топтосоңор болот. Заданиясын аткаруу үчүн «Задача» деген кнопканы басасыңар жана ушул жерден чыккан кнопканы, «Завершить» деген кнопканы басып койсоңор эле, ушундай процесс жүрөт. Бул процесс бүтөрү менен балансыңарга 1 доллар 56 цент түшүшү керек. Мына менин балансым 5 доллар 46 цент болуп калды. Бул жерден мындан сырткары реферальный программа дагы иштейт. «Команда» деген бөлүмгө кирип, өзүңөрдүн ссылкаңарды алсаңар болот. Ошол ссылканы башка адамдарга жөнөтүп, рефералдарды топтойсуңар өзүңөргө жана алар акча салса, ошондон силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет: 13%, 3%, үчүнчү уровень дагы 3% экен. Так, эми болсо акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Ал үчүн «Отзывать» дегенди басабыз дагы, бул жерге биринчиден паролду жазышыбыз керек ойлоп таап. Так, «Подтверждать» деген кнопканы басабыз. Эки пароль окшош болушу керек. Андан кийин бул жерден мен BNB Smart Chainге, ай, Binanceга чыгарам. Биринчиден адрести копировать кылып алам дагы, бул жерден керектүү криптовалютаны тандап алып, эң үстүнө канча акча чыгара турган болсом, ошону жазам. Контактный информацияга бул жерге телефон номер жазабыз. Адреске азыркы адрести жазабыз. Парольго болсо жанагы кирип аткандагы паролду жазып туруп, так, андан кийин могу «Подтверждать» деген кнопканы басабыз. Так, могу пароль туура эмес жазып койгон окшойм. Так, мына, достор, акча чыгарылды, балансым 0 доллар болуп калды. Бул жерден дагы айтып кете турган нерселерден: өзүңөрдүн балансыңар жана өзүңөрдүн аккаунтуңар жака кирип, «Финансовые записи» дегенди бассаңар, акча салгандарыңарды жана акча чыгаргандарыңарды көрсөңөр болот. Мына, достор, Binanceга акча келип түшүп атат, азыр обработкада турат. Көргөнүңөрдөй, бул жерден акча тапса болот. Силер дагы ушул сайттан акча таап алсаңыздар, акча табууну кааласаңар, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңар болот.